Неге қазақтар болсынбай қойышты? Мүйізді олым деп құлағынан айылған депутат Дамирбек Асылбек ұлына жылы оны қалған Қырғызстан фракциясының үндіні суып қалғаны білінде. Ақвалын сұрағысы келгендерді жақын жылытпы қойшып тұр қазақтың күш түзімдері. Анткені Дамирбек қазақ жараны екеннен ұшындай трагедияға тұшығып тұр порталаштары. Қандай оғын күнді де бұл жегеттің жасаған әдеге өзіне тескері жағдайды жаратты. Арам жол арқылы жанын бағып жүрген қиындарға бұл сабақ бұл орнына деле күмәніміз бар. Анткені мұндайлар жерге бізді тарақандай жайнап кеткен, бірақ шекесінен торғы түше бастаған үміті өзі жандыруды. Иштен чыккан ири жылан Сайдуланын санасы тынбай. Сайдулан Ишанов Фатымекен партиясы менен депутат болуп келгенде Карабай бийликтин партиясынын тапшырмаларын кош колдоп келген инсан катары таанымал. Бете тултуйуп туруп эле өз партиясынын өтүгүнө суу куюп, өз партиясынын жолчогун талкалап келген кызматы үчүн мамлекеттик сыйлыкка татыды. Ушул жерден айтылуу Чыңгызхандын өз колбашчысына саткынчылык кылган жоокер эч качан мага берилип кызмат кылбайт деген кеби эске түштү. Бирок Сайдикен учурда баш катырып, кийинки шайлоодо кайсы партия менен жогорку кеңештин босогосун аттайм деп кыңыңдап атыптыр. Ошондо Чыңгызхандын алиги таамай сөзүн Ишанов эмне деп жокко чыгарды. Тарых музей тарыхчылар жетектесе, жаңы жетекчи экономист экен. Маданият, маалымат жана туризм министри Султан Жумагулов Кеңешбек Алмакүчүков дегенди улуттук тарыхый музейинин директору кылып тайындады. Алмакүчүков доцент, экономика илимдеринин доктору экен. Кыргыз Түрк Манас университетинде туризм адистиги боюнча мамлекеттик аттестациялык комиссиянын төрагасы болуп эмгектенип келет. Чынында улуттук тарых музейин тарых багытында билими терең адистер жетектесе жакшы болмок. Буга чейинки жетекчилердин тарыхтан маалыматы өтө аз болгондуктан музей ичиндеги баалуу экспонаттарды баалай албай уурдатып келишти. Мындай көрүнүш дагы кайталанбайт деп ким кепилдик берет? Бул музейге кесиби врач адамды жетекчи кылып коюшса деле таң калуунун кажети жок болуп калды. Кайда барсаң мамайдын көрү. Транспорт жана жолдор министрлигинин алдындагы жол чарба департаментинин башчысы Арстанбек Ибраевге коррупция жыттанган жоругу үчүн кылмыш иши козголуп камалганы азыл болду. Учурда мамлекет 35 миллион сомго чыгым болуп акчадан же көпүрөдөн жоготурат. Эми болсо бошогон орунга 2010-2013 жылдары Бишкек Ош автожолун жетектеп турганда коррупциялык схема түзгөн делип кылмыш иши козголгон Шабданбек Иманкулов келгенин маалымат каражаттары коңгуроо кылып кагууда. Мындан улам өкмөт башчысы Сапар Исаков бул адамга кандайча ишеним артып жатат деп таң калгандар арбын. Мындайды кайда барсаң мамайдын көрүү деп койчу беле. Ногойбаевдин мурдун балта кеспейт экен. Жогорку кеңештин депутаты Жанар Акаев Кыргыз темир жолу ишканасы Казакстандан 150 вагон сатып алыш үчүн Орус Кыргыз фондунан 8 миллион 380 миң доллар насыя алганы менен азыркыга чейин вагондор келе электигин айтып коррупция жыттанарын кыйытып ишкана жетекчиси Алмазбек Ногойбаевди катуу сынга алган. Чейинге кирип кеткенде катып жаткан Ногойбаев уйкудан жаң ойгонсуп айтылган сын боюнча 22 мартта үн катты. Азырда вагондор толук келе электигин мойнуна алды. Ногойбаевдин айтуусунда вагондордун кечигүүсүнө Казакстандагы суук себеп болгон. Бирок сууктун кайтканына 2 ай болду го. Ошондо эле Казакстандык завод вагондорду чыгаруучу эмес, куруучу завод экенин даргасын мойнуна алды. Такыр бет жок экен, кепчиликтер оркоюп көрүнүп аны өзү мойнуна алып жатат, бирок жоопкерчиликти түп капарына алган жок. Айтмамат Кадырбаев Кытайдын тыңчысыбы? Бизге жеткен маалыматтарга таянсак, Ош шаарынын мэри Айтмамат Кадырбаев Кытай элчилиги Toyota Land Cruiser 200 үлгүсүндөгү жол тандабасты белек кылган. Бул белек эмне үчүн берилгендиги азырынча белгисиз. Андан сырткары башка мамлекеттин элчилиги, өзгөчө статустагы мамлекеттик объектилердин өкмөт үйү, мамлекеттик ишканалардан алыс аралыкта жайгашуусу керек. Бул коопсуздук маселесиндеги эреже, мамлекеттик сыр жана башка себептерди купуя кармоого негизделген. Ош шаарындагы Кытай элчилиги бул эрежени карманбай мэри Айтмамат Кадырбаев Кытай элчилигинин Ош шаардык мэриясы, Ош шаардык кеңеши жана облустук администрациянын жанынан 100 метр аралыкта катарлаш орун берип салган. Кадырбаев мындай кылыгы менен мамлекетке чыккынчылык кылган. Ал эмгеги биринчи кызматтык унаага бааланган. Башканы кой, дүйнөнү каптаган Кытай элчилигине шарт түзгөн Айтмамат Кадырбаевди мэрди желкеден сүйрөп, кызматтык ордунан ыргытыш керек болчу. Эшекти кордогондордун башында Тойчубеков турат. Юрусланбек Тойчубековдун кабары эмнегиче билине элек. Чамасы бир жээнинин башка каарманы катары, балким уникалдуу тасмадан көрөттүрбөз. Анткени атактуу жээни ар качан эшектер деле эмес, башкаларды деле дүрбөткөн документалдуу кинолорду тартам деп эдиреңдеп жүрөт. Демек эшекти кордогондорду деле тартууга чыгынса өлө кызыктуу кино болмок. Мындай сонун идеяга үлкөн каражат төлөсө деле кой дебейбиз. Азыр кылт эткендин баары сатылат. Ал эми өзбекстандык союзчулар болсо жалаң манты, лагман жасап батагы чыккан ишканаларды берекелүү эт менен камсыз кылып туруш экен. Ким билет, балким ушул касапчылардын куйруктары бизге да ак кызматын тартуулап жаткандар. Себеби оңой акча кайсы жерге болсо да мурдунан сүйрөп жетелеп келет эмеспи? Эмнеси болсо да түн ортосунда озоңдоп кыйкырган эшектин үнүн уксаңар шектүү жерди тийиштүү жакка кабарлап койгула.